Саламатсыздарбы? Жалбас шаар тургундары жана коноктор. Мынакей, азыр биз көрүп аткан Пушкина көчөсүндө берде мына МУК жайгашкан. Биякта Бекмамбет Осмонова көчөсү менен кесилишкен жеринде аялдама бар. Аялдаманын тушунда ушул жакта мынакей жүргүнчүлөр өтүүчү жайгашылган, өзүнүн жол разметкасы менен, жол белгилери менен. Бирок бул өтө кандай десем, кооптуу жайгашкан. Себеби ушул жерде мынакей светофор бар, светофордун жанында дагы ушундай өтө турган жерлер бар. Аялдамада келип машина токтойт да, алдынан адамдар өтөт, бирок машина биякта өтүп атканда ал кишини көрбөй калып туруп сүзүп кетиш мүмкүнчүлүгү бар. Же ал торунузга тепсе аркасынан машина келип уруп калышы мүмкүн. Ошондуктан ушуну алып койсо абдан жакшы болот эле. Себеби бу жерден адамдар өтө берет эле. Бала бакча жок, мектеп жок бул жерде. Ошого адам бияктан бир 10 кадам ашыкча басса, жерден өтүпсө болот. Ошону караштырып койсо, менимче туура болобу дейм да. Ушул жерде алып койсо деп. Саламатсыздар, жанагы эле дагы эле ошол Бекмамбет Осмонова көчөсү кесилишинде жана Пушкина ошол бияктан кеткен Усманова көчөсү менен айтып кетким кетет. Себеби бул жерде мынакей адам жүрүүчү, жүргүнчү жүрүүчү жолдору жок. Ушул жерде деле. Биякта Пушкина жана Бекмамбет Осмонова да бар болгону менен бул жерде Усманова көчөсүндө жок. Жүргүнчүлөр мына жолдун боюнда кетип барып жүрүшөт. Азыр мына жерге өтсөк, мынакей ушул жерде ыңгайштыруу жол белгилиси бар дагы. Бирок ушул жерге келгенде мынакей камокко туш келип калдык да, бу жерде жолдун бою нарактан забор бекитилген. Мына жерде мынакей мектеп окуучулары, жүргүнчүлөр мынакей чоң Турганбекичи шарчасынан барды жөө чыгып туруп ушул жерге аялдамага чыгышат. Ушул менимче биякта атайын мынакей адамдар жүрө турган жолчолорду жасап койсо абдан сонун болот эле.